Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөр! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 3-декабрь. Жалпыңыздар менен биргеликте Учкун мал базарындабыз. Учкун мал базарынан азыр мен сиздерге тай, ат, кунан, жалпы эле жылкылардын баасын билели дедик. Мынау аттан баштайлычы. Ака, баасы канча болду мунун, ака? Такага келди бул. А, такага эле келдиби? Сатылбайт экен э, демек, э? Сатылабы? Канча? 220 000. 220 000 деп атасызбы? Жашы кандай, ака? Алтасы. Алтасыйбы? 220 000 дейт, алтасы экен. Телефон номерлериңизди айтып коесузбу? 509. 509 менен. 06 77. 06 77. 66, WhatsApp. 66 номерине байланышат экенсиздер. Ватсаптар иштейт экен. 220 000 деп атыптыр, алтасы экен. Жооп. Улакты жарабы, жакшы элеби? Жарат, жарат. Ачып чүкүдөйт экен, мына, көрдүңүздөрбү? Каяктыкы, ака, бул? Кара сунуку. Кара сунук экен. Көрдүңүздөрбү, байланышасыздар жогорудагы айткан номерлерге. Бул жака өтөлү дагы. Мына баа болдубу, ака? Немени? Нолби? Канча экен муну? Кимден? Сатылбайт экен. Жөн такалатканы келдим дейт тагабыз. Ошентсе дагы биз могул жака өтөлү. Бир катар кете берели. Ага, канча болду жылкы? 150? Канча жашта, ага? Жашын билбейм. Билбейсизби? Сатып алгам. А, сатып алгансызбы? 150 деп атасыз. 150 деп атыптыр, көрдүңүздөрбү? Салам алейкум, агалар. Кимден экен бул? Сатылабы, ака? Сатылат. Канчадан, ака? 95 деп атам. 95 деп атасызбы? Жашы канча экен? Жаңасы. Жаңасыбы? Оо. Жүрөгүндө жалы бар. Жүрөгүндө жалыны бар дейт. Улака кандай, ака? Бул рабочий де. А, рабочий. Кашекеби? Малга минет. Мал салга, үйгө алып койсоңуздар, 95 000 деп атыптыр. Байланышыңыздар. Же болбосо сураштырсаңыздар болот. Каяктан алып келдиңиз, ака? Оштон эле, Фуркаттан. А, Фуркаттан келдиби? Телефондоруңузду жаздырып коелу же кереги жокпу? Жазып коерин, 500 менен 46 90 90. Шашпай айтсаңыз. 500 менен 46 90 90. Ушул номерлерге байланышыңыздар, урматтуулар. 120 000ге сатылыптыр, урматтуулар, карасаңыздар. Жазгыга эки асый болот экен. Кайрадан алсаңыздар, издеп тапсаңыздар болот. Сатылат экен кайра. 120 000ге алыныптыр. Ака, канча деп атасыз, ака? А, алдыңызбы? Улак кандай экен? Жаңы үйрөнчүк азыр менде мал үйрөнөм. Жашычы? Жашы пишти. Пыштыбы? А, жакшы. 100 000ге алыптыр, урматтуу көрөрмандар, бышты экен. Көрдүңүздөрбү? Я, сатылабы, ака? Алдыңыздарбы же? Бир, ака, бурунчу, ака. Канча, ака, баасы? 85ке сатам. 85ке? Е, мындан. Жашы канча? Мындан эки. Мындан 2 жаш экен, көрдүңүздөр. Сатылабы бул? 100гө алып. 100гө алып. Канча сатасыңар? Кайда берсем берем. 100дүн үстүнө кошсобу? 100дүн үстүнө кошсо сатат экен. Аркасы жайын. Э, баасы канча бунун? Телефондон берип жазып коюң. Айт. 0558. 0558 экен. 8 48 54. 48 48 54 номерине байланышат экенсиздер. Эскертип айтайын, 100 000ден кошот экенсиздер. Алган баасы 100 000 болуптур. Сөз пайдасы болсо анан сатат, эми болбосо сатпайт. Азыр минип. Ат сеникиби? Канча жаш, ага? 3 жасы. Улака кандай, жакшы болсо керек, а? Баасы канча? А, үйүргө дагы. Баасы канча? 150 000би? Канчага сурашты? Базарыңызды берсин, ага. Эркек тайды көрдүңүздөрбү, урматтуу көрөрмандар? Акы Орусияныкы дедиңизби? Орусияныкы экен. 75 000ге алып турмун. Орусиядан келиптир. Кимдики, ага, бул сиздикиби? Канчага? Баасы? 280 deyapmiz. 280 деп атасыз. Жакшы, жакшы. Жашы кандай болуп калат, ага? 4 жашар. 4 жашарбы? Ооба, 5 жашар бар. Канчага сурашты, ага? Аны har xil bozorda. Макул, ар кыл сурап атышыптыр. Ийгилик. Жылкыларды көрдүңүздөрбү? Мына тартыңчы. О, брат, ака, мына тартыңчы. Баасын канча дедиңиз? 70. Канча сурашты, ака? Минип үйрөткөнсүз, минил элекпи? 70 деп атыптыр. Урматтуу көрөрмандар, көрдүңүздөр, тайды көрдүңүздөр э. Мына ала тайды караңыздарчы, урматтуу көрөрмандар. Канча, ака, баасы мунун? 50 деп атам. 50 деп атасызбы? 43кө берилбейт. 43 кулунбу? 43кө берилбей атыптыр э. Жакшы, жакшы. Баа болуп атабы, акелер? Канча болду? Алдабай, туурасын айткыне. 35, 35. 35пи? Эркек, ургачы. Карай коюң да, ака. Кичине кош. Кошпойм. Кичине кошсоңуз берем. Мен бир эле сурайм, эки сурабайм. Канча бердиңиз, ака? 30 000. Сиз бир сурайсыз, бир сүйлөйсүз. Оо. Бересиң, бербейсиң? Эркек экен, мына көрдүңүздөр. 30 000 берсең, ал. 30га сурап атам, дагы насыя болду өз. Насыя, жарымын бир арапта берем. 30га суруп атыптыр. Ургачы тайларды караңыздар, урматтуу көрөрмандар, бул жактан 33 000 деп атыптыр. Бир элеби, ака, же дагы наркы дагы? А, бир элеби. Канчага сурашты, ага? Сурай элекпи? Мына ургачы эркекпи? Канча экен? 35. Сизденби, ака, булар? Эркек, ургачы? Ургачы. Экөө тең канчадан, ака? 27 000. 27 000ден. Эртең менен тур бас деп эле апасынан ажыратып алып басып берген окшойсуз. Сурашты, ака, канчага сурашты? 23 кылтат. 23 кылтап экөөнү бирден, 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 а, бирден, а, ушундай десеңиз, 23, 23төн экен. Көрдүңүздөр да, баалар ушундай болуп атыптыр. Кайсыл баа болуп атат экен, акелер? Мынау. 8. 8, 8. Мына болбу? Бул не кабар э, бул э? Кабар. Тез жарыя, ака, бул тез жарыя. Канчага бердиңиз, ака? Кимдики бул? Сиздикиби, сиздикиби? Тай меники. Канча деп атасыз, ага? Бул клиент. Канча деп атасыз? Мен 22 эле дедим. Канча бердиңиз? Бар эми 18. 18. Э, досум болот, бериң э. Кам болот. Бул да досум болот өзүнө. Булам доспу? Кошпосоң деле десеңиз, а? Бересиң. Сиз ортого бекер эле кылыпсыз да, ака. Досум болот. Саткан тайларымдан Досум да чоң. бул, чындап эле. Мына чындап досум. Жок, өздөрү дос экен да булар. Я жалган. Жалган. Э, спор. Сода дос дагы кылабы? Сода да досум. Сиз ыраса жарласыз го, өзүңүз эле багылып атыпсыз. Э, досум, 18ден ашырбай э, досум э. Ой, таксыр, таксырды каядан келди айдап алып. Э, кетти мына конда. Я бүгүн салып. Э, мен кеткенде 18 000 берип атыптыр, көрдүңүздөрбү? Ал. Ака, 16 000 болду. Мынаны берем 18 кабыл. Мынау эркек экен, а, могу спокойный турат экен, а. Наркы ургачы канчадан, ака, буларыңыз? Мына эркеги канча? 35 000 деп атабыз. 35 000, а? Канчага сурашты? 28. 28ге сурады. Мынауңуз канча, ака? 25 000 ургачы. Ургачысы 25 000 экен. Муну канчага сурашты? 21ге. Телефон номерлериңиздерди жаздырып коеюнбу, кереги жокпу? Макул. Көрдүңүздөрбү, туугандар, ушундай баа болуп атыптыр. Мынау үйрөтүлүп калганды көрөлүчү. Үйрөтүлүп калганбы? Үйрөтүп калган. Бале, о, койбогобу э? Канча бул? Каерде жүргөн бул? Кызыл-Абадта. Кызыл-Абад. Кызыл Абадта жүрүп келген бул. Охо э. Канча тай? Канча? 45. Кеми барбы? Канчага бересиң? Сурайсыз да. Канчага сурашты? Аркыл сурап атышабы? А, жакшы. Канчага бересиз, ага? Канчага сурашты? Мен билбейм, анан уулум бар. Мейли, ийгилик, базарыңыздарды берсин, базарыңа берсин эй. Я, канчадан буларыңыз? 25 ошол. Ургачы? Ургач. Болчу? Бул деле ургач. Бул деле ургач. Эркек. Бунуңуз канча экен, мына чоңураагы? 27. 27 деп атасыз. Наркыңызчы, эркеги? Экөө бирдей эле. 23пү? Жети. А, 27би? 27 000 экен мына экөө. Мынабусы эркек экен, мына ургач экен. Наркы ургачы. Бул 25 дедиңиз, э? 25 экен, ийгилик. Сатылдыбы, ака? Алындыбы? Канча экен, ака? Ака, тай канча болду? 70 000 болдубу? Жакшы, жакшы, ийгилик. 70 000 болуптур.